Ассалому алейкум, урматтуу жалпы эле YouTube көрүүчүлөр! 31-май 2022-жыл, Ноокат шаарындагы түштөн кийинки курстун баасын билебиз буюрса. Андыктан биздин видеобузду аягына чейин көрүп, лайк, комментарий жазып кетиңиздер, достор менен бөлүшүп. Видеобуз пайдалуу болгон болсо, лайктан басып коюңуздар, комментарий жазып. Түштөн кийинки курс, саат 3 болду. Рубль 1 сом 20 тыйын, доллар 81,20, евро 87,60. Бул жер обменка. Обменкада 1 сом 18 тыйын рубль. 20 тыйын түшкөн суп калып тур го. Бул жердеги обменкада 1 сом 20 тыйын рубль. Доллар 81. Бул жер Кыргызстан банк, Кыргызстан банкта дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81,00. Адамдар вообще көп. Буюрса, бул Доскредо банктагы доллар 81,00, рубль 1 сом 20 тыйын. Достор, лайктан басып кетиңиздер. Бул Байтишин банк, рубль 1 сом 20 тыйын, доллар 81,00, евро 87,50. Обменкалар 1 сом 20 тыйын, доллар 81, бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81. Бул жерде жабык экен, бул жер 1 сом 20 тыйын. Общий эле обменкаларда 1 сом 20 тыйын.